Say boyunda orun algan jaşasın 2 aylındagı çekterge ortok aylının turgundarı mından 10 jıl murun gelip oturuktaşkan. Göçküdön ulam konuşuk oturgon elettiktir elektr energiyanı tartuuda elektr mamıçaların jıgaçtar menen tarttırıp paydalanıp jürüşkön. Эми мамычалар орнотулуп пайдаланууга берилген. Бизде светибиз жок, аябай кыйналып жашадык. Тияктан тарттырып өзү ар ким тапкан зым менен столполорду өзүбүз орнотуп жыгач таштан. Азыр Аллага шүгүр жакшы, 5-6 жылдан бери жашайбыз ушул жерде. Азыр эми столпо келип коюп берди бизге жакшы. Биз ыраазычылыгыбызды билдиребиз ушу. Аталган айылда 300'ден ашуун кожолук отурукташкан, электр энергиясынан сырткарыда ички жолдорда толуккандуу сүрүлө элек. Жергиликтүүлөр жолдорда оңдосо жакшы болмок дешет. Эми бул деле болсо айылга кыйла пайда, пайдасы бар. Бул эми айыл өкмөттүн колдоосу, жогорку немелердин колдоосу, чоңдордун колдоосу менен болуп аткан нерседир, жаштардын колдоосу менен болуп аткан негизги биздин айылыбызга түшкөн бардыгы эле жерге болуп атат. Бул Кыргызстандагы болгон нерсени угуп атабыз. Бул неменин эмеси. Ошогон бир секеси. Бул эң бир айылга болгон жакшылык эле деп ойлойм. Эми толук ушул айылга ошолор пүтүп берсе. Мындагы орнотулган мамычалар айыл жериндеги жергиликтүүлөр, айыл жана айыл аймагынын башчылары долбоор аркылуу Касаминде 70 мамыча, 2 трансформатор берилген болсо, Касамин 2'ден дагы мамычалар алынып келинип орнотулууда. Касамин бул 2019 жылы башталган. Бул долбоор Касамин 1, Касамин 2 долбоор болгон. Касамин 1-чи долбоорунда 70 столпа, 2 трансформатор бөлүнгөн. А экинчи Касаминде 48 столпа, 1 трансформатор бөлүнгөн. Айыл эли энергетик боюнча столпалар бардыгы камсыз болот. Бул айылга 2023 жыл электр мамычалары толуккандуу орнотулуп пайдаланууга берилет. Бирок таза суу, жол көйгөйлөрү дагы толуккандуу бүтө элек. Баары бир учурда эмес, акырындык менен чечилүүнүн аракети күч дешет. Баршынай Жанзакова, Бурханбек Матов, Сузак району.